Шымдакчан басып эр жүрөт, чылбырын сүйрөп ат жүрөт. Күрсүлөрү бир үйдөй, күчтүүлөр өлүп жатыптыр. Барыскандары бир үйдөй, балбандар өлүп жатыптыр. Желигине жел жетпес, жерендер өлүп жатыптыр. Тажылары башында, кандар өлүп жатыптыр. Калкандары калкайып, чөккөнтөдөй даңкайып, шерлер өлүп жатыптыр. Эки кол эки бөлүндү, эрте туруп караса, эрдердин жаткан өлүгүн эми жуушаган койдой көрүндү. Ошондо көк мелжиген көк кыя мына чаап чыгып барды дейт. Эми көрүнөбү бир жан деп, көлгө дүрбү салды дейт. Ошондо кара дайра көрүнөт, сууга жетпей берирээк бир адамдын караны кылк кылт этип көрүнөт, көзүндөгү таштеги жылт жылт этип көрүнөт. О, Коңурбай болсоң сени деп, кезегиң келдиң эми деп, сырттан Манас баатыры буйгалуу жерге салды дейт. Буркурап кууп калды дейт. Арыстан Манас баатыры адырмак жерге салды дейт, аркырап кууп калды дейт. Ошонун аты бейне бир тодой, өзү бейне бир тодой, аяры коңур токтобой кача берди бурулуп, кадимки баатыр окшобой. Коңурбайдын кара аты албан күлүк бала экен, 22 катталда 40 канаты бар экен. Жанын сабап күүлөнүп, сызып калган чак экен, жамбудай ирмеп туягын кызып калган чак экен. Кан Манастын ак кула жотоо жилик жонгондой, жону бийик коргондой, соорусунун үстүнө 12 кулач казанды асып койсо тургандай, күркүрөтө сүздүрсө өр сууну бургандай. Жаныбарың ак кула, жанын байлап намыска, укмуш көлөк каратты узатпаска алыска. Оргуй оргуй жүгүрдү, ортекедей түбүлдү, эликтей бели бүгүлдү. Эр Манас жетип саят деп, Коңурбай жанынан түңүлдү. Эки өңүрү далактап, эси чыгып алактап, атынын башын бурганда, канжыттанган дайрага каңор боюн урганда, Манас жетип бурулду. Ал каранын куйругу сунганда, кол коңурунду Манас билекке чалып тартканда, 40 кулач алтын куйругу эми түбүнөн бери жулунду. Ошо көк жорудайын куюп, кырчы болсоң, Коңурбай, кептен калып толтоюп, туйруктан айрылып, тулпары көксүз мултуюп, аман чыгып дайрадан кайраттанып турганда, эми кагышууга кайрадан түн бүткөндө күн бүтүп, алдындакы каратка адамча кызык тил бүтүп, ошо Коңурбайга кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: Могу кулагымдан айрылып, чулак карат болгончо, куйругумдан айрылып, чолок карат болгончо, албан күлүк алгара айкаштан өлгөн десинчи, кайыптан бүткөн алгара казаттан өлгөн десинчи, канымды карга жесинчи, көзүмдү кузгун ойсончу, сөөгүмдөн бери калтырбай мери бөрүлөр талап койсончу, менин жаныма шерик болуучу аш будан кайда көрүнбөйт, кара адырмак бел кайда, калбаса баары кырылып, карасаң калмак эл кайда? Ушунча журттан айрылып, эл бетин кантип карадык, жер бетин кантип карадык? Өлсөк өлүп калалык, өкүлдөгөн Манастан өлбөсөк намыс алалык, кайра суудан кечелик, кел, Манаска жетелик, көз айныган чаң кылып, көргөндөрдү таң кылып, кагыш кыла кетелик. Акыл салган алгара атасындай көрүндү, бүгүн жараткан көкө теңирдин батасындай көрүндү. Айтпай айтпас төгүнбү, одурайган калчанын оозунан оту төгүлдү. Ок өтпөгөн себилтон оңдоп кийди темирди, дайраны жара сүздүрүп, алгараны теминди. Жетип азыр Манасты тим эле жебүүчүдөй көрүндү. Эй, токто, Манас, токтогун, шашпа, Манас, шашпагын, шашып артка качпагын. Менин кармашууга карым бар, чабуушуга чамам бар, күрөшүүгө күчүм бар. Могу аркалыктын сартала аш жарышпак ойнойлук, үзөңгү богу салышып, оодарышпак ойнойлук, эр кезегин берелик, эрегише көгөрүп, күрсү муштап, күч сынап, тоодой ташты бөлөлүк. Андан айла болбосо, ат үстүндө сүйүшүп, ат тизгинин үзүшүп, мыктапайдан баштайлык, өлүмдөн кылдай качпайлык. Ошол кезде көк жалың бура тартып келди дейт, о коңурга кезек берди дейт. Тоон коюп бүткөн талаага тоодой чулуу чач деди, эр болсоң, жерге жетирип, экиге бөлө чап деди. Ошондо топчулугу бир тогуз, тоодой болгон чоң тогуз, үпчүлүгү бир тогуз, үйдөй болгон чоң тогуз, тула боюн тумчулап, алгарасын камчылап, оозунан оту тамчылап, айтышынан бир койду. Эң алачыктай чоюн баш айлантып келип, чоң ташты алып, Коңурбай бир койду. Алты айланып чакканча арыстан астым койду. Көрүшү болсо, коңородон көзү кетти бекчейип, бели кетти мекчейип, алгараны моюндап, 80 кыйрап чоюнбас сабы калды колунда. Ошол бойдон кол болбой эми оп таш турат жолунда. Ошондун 12синен ок аткан, 13үнө жеткенде ородо бузуп жоо чапкан, жылгалуу жерде жылкы алган, кошогу менен кыз алган, кокуйлатып эр сайган, жайдак тулпар коштогон, жалдар устан окшогон, айбатынан буулуп акпай дайра токтогон, арыстан Манас баатыры караргандан түнөрүп, курун кемер чалынып, кудуретке жалынып, жетип Манас чапканда жердин арды жарылып, от чачырап токтолду. Опол таш кулап, кулдурап, орду менен жок болду. Айтылса, Манас тарыхы ошоңандан калган эмеспи мына кара жердин жарыгы. Ошону бокуну сөөгү болуп кетип, корбай жетип келди Манаска. Кезек сурап зоңк этип, кенебеген эрнемең кезегин берип калды дейт. Көмкөрө күйгөн туулга көтөрүп баштан алды дейт. Ажыдаардын зарына 6 ай коюп сугарган, кызылы шогу шилтесе, 40 мунаштай бузарган Кабылан Манас баатыры ала коюп шап этип, Манасты башка чапканда ташка тийген немедей тайып кетти чак этип. Бул адам эмес тегирби, кудайдын сүйгөн кулубу? Желмогуз болуп бул жерге же Манас келип турбу? Муну ошондо шер Манас чабыш мындай болот деп, өпкө жүрөк түшүң деп, өлөр жериң ушун деп, буга электи сыр найза, тоо өчкөндө бир сайса, толкуп Манас баатыр найза сайып өткөн. Те алачык тай чоңор алгаранын үстүнөн эми каңтарылып кетти.